Облыста жүргүзүлүп жаткан укук тартибы профилактикалык иш-чарасы кезинде 1301 акимчилик укук бузуучулук аныкталды. Усак бузакылыктын 127 дереги тиркелсе, коомдук орунда масаң күйдө жүргөн 117 адам колго түштү. Сонымен катар тартип сакчысынын заңды талабына багынбаган 2 азамат усталды. Профилактикалык шара аясында эч жерге тиркелмеген 3 атыз кароо тиркеленди. Накт айтканда 17 каңтарда Кармакшы ауданына карасты ауылда туратын 37 жаштагы азаматтан 16 калибрли 2 оң колду аңшы мылтыгы табылды. Дәл осындай дерек Сырдария ауданында да тиркелген. Жалпы кылмыштын алдын алуу шарасында облыс орталыгында 358 жалдамалы пәтер тексерилген.